Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиевдин Facebook баракчасында кечиримдүүлүк тууралуу пост жарыяланды. Анда Камчыбек Ташиев ким тууралуу сөз кылып жаткандыгы тууралуу айтуу мүмкүн эмес. Ошондой эле белгилей кетсек, бул постту Камчыбек Ташиев өзүнүн баракчасына кыргыз тилинде эмес, орус тилинде жайгаштырган. Анда эмесе анда эмне деп жазганына көңүл буралы. «Мы должны простить многих, почти всех. Мы простые люди, как и все другие. А почему не простишь? Ты что, больше, лучше, чем Бог? Когда Бог прощает, а ты нет, ты кто такой? Ты всего один из 8 миллиардов, вот и все. Ты не можешь быть больше или лучше Бога. Мы останемся и исчезнем как люди, простым человеком». Facebook колдонуучуларын бул жарыяланган посттогу стилистикалык өзгөчөлүк дагы таң калтырды. Анткени Камчыбек Ташиев өзүнүн баракчасына пост киргизгенде көбүнчө кыргыз тилинде жайгаштырып, орус тилинде жаза турган болсо, эч кандай катасыз жазганы белгилүү. УКМК төрагасы ким жөнүндө сөз кылууда? Комментарийге жазып, болжолдоп көрөлү.